Кыргызстанда дары-дармеке болгон баа кескин көтөрүлүп кетип, айрым дарылар жетишсиз болууда. Дары-дармеке болгон тартыштыкты жоюу үчүн президент саламаттыкты сактоо министрлигин көзөмөлгө алууга чакырган. Ушундай оор мезгилде кайсы фармацевтикалык компаниялар, кайсы ишкерлер, кайсы аптекалар эл кыйналып турганда, мамлекет кыйналып турганда ошодон пайда таап, чөнтөгүн капчыгын толтурам дегендер боюнча буга тизмеге киргизди. Алардын баары чара көрүлөт. Айыл чара көрүлөт. Булар накта элдин душманы. Булар менен айыл күрөш керек. Оор мезгилде атайлап элди нараазылык кылайын деген дагы адамдар болуп атпайбы? Аларга биз мыйзам жолу менен гана туруш керекбиз. Президенттин сөзүн саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов тыңдабаган шекилдүү. Себеби Бишкектеги баардык дарыканаларда дары-дармектин баасы асманга чыгып кеткен. Аптека именно масканын баасы 27 сом деп турат. А, это было. Было это. Китайская маска была, да. Азыр канча сом баасы? Азыр деген 15 сом. Азыр 15 сом. Баасы анда эски баа азыркыга чейин турат бул жерде. Кандай? Жок, азыр подожди, мы только вот продали последний. А так нет сейчас уже. Антисептиктер. Антисептиктер вот баалы. Азыр данный время эме канча сом? 15 сом. 15 сом. Кымбат та бирок жок ошол кымбат баада да таппай атабыз. Кээ бир аппараттар аскарбинкалар аптекасы кылып тасталып атабыз. Фирмада жок. Гепарин. Нет, его сейчас кинула. Гепарин таппай жүрөсүң бул кагазды, э? Гепарин манчада болот экен, башка басты. Гепариндер канчадан сатылган негизи? Негизи 5 сом болчу нуру. Коробкасы 5 мл номер 5. Азырчы же. Канча азыр жок болот эле ошо коробкасында канча болчу эле ошо? 5. 500 сом болчу. Бирөө 100 сом болчу, туурабы? Ошондой эле сатылат. Азыр 250-дөн сатылып атат. Жок, бирөөчтүгү. Дарыканаларды кыдырганыбызда азыркы учурда бейтаптарга керектелүүчү гепарин, арбидол өңдүү дарыларды бир да дарыканадан таба алган жокпуз. Ошондой эле гепариндин баасы 1,5 000 сомго чейин кымбаттап кеткендигине күбө болдук. Аскорбинканын таблеткасы дефицит болуп атат негизи. Мындай 1-2 аптека кирип сатсаң таблеткасы. Хотя Кыргызстанда чыгат. Биз Кыргызстанда чыгат бул аспирин. Эмеден чыгат? Аспирин эмес. Аскорбинка айтып атам. Сокулуктан чыгат, бирок бүгүнкү күндө эмнегедир ошо жок болуп атат, да? Жок болуп атат, бирок эми может поставка жакшы болбой атабы? 2 күндөн бери жана гепарин деген дарыны анан курантил деген 2 дарыны издеп таппай жүрөм да. Гепарин шаар боюнча жок экен. Гепариндин баасын билдиңизби? Канчадан сатылат ушул дарыбыз? Канча сомдон болот деп ошону. Бир ампуласы 250 сом деп атат бир аптекада. 13-түгү 2,5 000. 13-түгү 2,5 000 болчу. Дарыканадагы сатуучулар кардарларга дарынын баасын кымбат айтып, биз камера менен киргенибизде өз баасын да айтып, дарыларды өзү каалагандай кымбат сатып жаткан учуруна күбө болдук. Камерасы жок аптекага киргенде ар бир дарыны 10 сом, 20 сомдон даже жанандай кымбат дарыларды 500 сомго чейин кымбат айтып атат. А камера менен киргенде ошол дарылар теңбе-тең баасы түшүп арзан айтылып атат да. Ремантадин Биовит мурда 60 сом болсо, азыр 121 сом. Ацетил салициловую кислота 5 сом болсо азыр 9 сом. Арбидол 400 сом болсо азыр 710 сом. Тайлалхот 236 сом болсо азыр 272 сом. Спрей 480 сом болсо азыр 610 сом. Ингалипит аэрозоль мурда 86 сом болсо азыр 136 сом. Парацетамол 5 сом болсо азыр 8 сом. Жарандык активисттер өкмөт дары-дармекке болгон бааны көзөмөлдөй албай, элди дары-дармек менен жетишерлик деңгээлде камсыздай албай жатат деп айыпташты. Өкмөттүн чара көргөнүн мен көрө алган жокмун. Эч кандай чара көрүлгөн жок деп эле эсептейт элем. Өкмөт мындай чара көрдүк деген менен мен мына өз көзүм менен көрдүм. Эч кандай чара көрүлгөн жок. Ар бир дарыкана колдон келишинче ар кандай баада сатып жатат да. Мындай бир атайын мына бир дарынын баасы кыргыз мамлекетинде мынча сомдон ашпаш керек деген баягы критерийлердин жоктугунан ушул келип чыгып атат десем болот да. Эгерде биздин өкмөт азыр дары дармектерге бир кандайдыр бир критерийлерди иштеп чыгыш керек да. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Кыргызстанда дары дармекке болгон жетишсиздик жоюлат деп маалымдаган. Бирок азырынча премьер-министрдин айткан сөзү орундалбай, карапайым калк дары издеп каржалып турган чагы. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.